Төрөгай Закир үчкө боштолду. Bugün 18 iyunda Bişkek Şardık Sotunda Jogorku Kengeştin deputatı Törebay Zulpukarovtun bögöt çarası karalmak. UKMK'nı kumtör boyunca surakka alıp 31 mayda 2 ayga kamakka kaltırgan. Saat 9'a belgilengen sot oturumu 11'ge jılıp andan soñ ayıptaluuçu Törebay Zulpukarov özü sotko alınıp kelbegendikten sot oturumu 23 iyulga kaltırıldı. Anı boşotuu talabı menen taraptaştarı jana jakındarı sot imaratının aldında çoğulıştı. Törebay Zakir Üçke boştolду. Talaştan geldim. Atayın, at arıtıp, kaş, arıtıp, tündöp, jol jürüp. Çoğun akırdan jembe çöp kalışkan. Törebay eşteke bir beyatırı. Kamaş gerek, bir yerine tavış gerek. Je aşık baş dünyası jok. Bayırın tek şerip çıktı. Eşteke tappağına neyim? Diplomu jok. Anam bir de gılgan, bir de gılgan. Tuğra emes de. Onu sottordun, bayırın sottoş gerek. Menin aytarım osu. Onu sottoru sottoş gerek, elden burun. Balık başından salsit deyip, bunlar salsit uatpay. Jağın zakon çıkarganı kaysa. Жаңы тиги конституциянын жасаганы кайсы? Саясий куугунтукка жок, жок. Саясий куугунтукка жок, жок. Төрөбай Закировичке башталды. Саясий куугунтукка жок, жок. Закировичти колдоп келдим. Саясатта орду өтө жогорку инсан катары, ошонун катарында жеке ишкер катары. Өтө адамгерчиликтүү, ыймандуу, адилеттүү, аманатка бекем киши катары билем да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө мыйзам бузууларга чыдабастан келдим бул жерге. Төрөбай Закировичтин көп жакшылыктарын, көп адамдарга кылган кайрымдуу иштерине күбө болуп эле жүрөбүз. Ошондуктан биз Кыргызстан мамлекетинде мыйзамдуулукта жашагыбыз келет. Мыйзамдуу мамлекетте балдарыбызды өстүргүбүз келет. Мыйзамдуулуктун одоно бузулушунда да кантип бузулуп атат? Бул жерде биринчи а дегенде эле баш мыйзамда жазылып турат. Эскисинде деле, жаңысында деле. Жаңысында мынакей жаңы эле күчүнө кирди. Ал жерде эмне турат да? Депутаттарды көпчүлүк депутаттардын эмеси менен гана алып кеткенге жооп катканга болот депчи. Ито иши ошол жанагы кылмыштуулуктун үстүнөн кармаса болот депчи. Ошолордун баары бузулган бери жана 78 беренин баары бузулган. Анан Төрөбай Зулпукаровду биринчи а дегенде эле булар эме деген кинени коюшту жанагы мыйзамсыз байуу анан бир кумтөр деген. Алар ишке ашпай жарабай калдыбы кийинчерээк эле жанагындай эме пайда болуп калды. Диплом. Дипломду жармаштырды. Эме дипломду деле мындай жакшы бир билимдүү адамдар көрсө мындай эме да, уят нерсе да, окшошпогон нерсе. Мындай үй камагында деле тергей берсе болмок. Биз деле коррупцияга каршы күрөшкө биз деле макулбуз. Кыргызстан өнүшүнө биз деле макулбуз. Бирок моундай жол менен бул өтө жакшы эмес да, өтө жакшы эмес. Бунун эми обратный эмелери болуп калышы мүмкүн да. Туура эмес эффект болуп калышы мүмкүн. Мыйзамдуулук орнош үчүн, мамлекетибиз өнүгүш үчүн сот системасын өзгөртүш керек. Зулпукаровдун бүгүн баш коргоо чарасы Бишкек шаардык сотунда каралыш керек эле, бирок аны белгисиз себептеринен конвой алып келген жок. Ошондуктан биз жактоочулар аны алып келишин камсыздап бергиле деп өтүнүч киргиздик. Ошого сот макул болуп 23 июнга саат 10:30 ишти жылдырды. Биздин адвокаттардын позициясы мындай: бул жерде Зулпукаровду жогорку кеңештин макулдугу жок кылмыш жоопкерчилигине тартылып атат, кармалып атат. Бул мыйзамсыз деп эсептейбиз. Ошондуктан ошол доводторду биз сотко айтабыз. Ошол доводторду сот көңүлгө алса, биздин оюбузча бошотуш керек. Биз үй камагын сурап атабыз. Үй камагына чыгарып ишти тергей бергиле деп. Жок, эми сот башталган жок да. Биз ошо башталганда эле өтүнүч менен кайрылдык. Ошо өзү катышсын, жок дегенде онлайн катышсын. Өзүнүн ой пикирин айтыш керек да алдагыча. Укугу бузулбаш керек. Ошого сот макул болуп, ошо 23'үнө калтырды ишти. Төрөбай Закировичке боштолду. Төрөбай Закировичке боштолду.